Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн сиздерге Сокулук тараптан сатылып жаткан жети баш моундай ургаачы козулар, анан төрт баш койду көрсөтүп беребиз. Биринчи ушул жети башты сиздерге көрсөтүп алайын, козуларды, андан кийин койлорду көрсөтөбүз. Булар бир аз жашыраак козулар экен. Линияларынан баштай берейин. Линиялары так: экөөсү Карзай эки, үчөөсү Йоба линия, экөөсү 80 линия экен. Ушундай линиядагы козулар, байкелер. Канча айлыктар орточо? Орточо 5 айдан өткөн да. Орточо 5 айдан өткөн дейт. Ылдыйлатып айдай бер. О, мына кулак кошкон экен. Мына кайра айдап келе жатабыз. Ушул моменттен колдонуп, мына куйрук тараптарын аябай жакшылап карап алыңыздар. Мына мисалы, мыноолор бойлуу, кулактуу экен. Жана коңкону көрсөттүм, мына жанагы тетияк чекеде турат. Мына мынобул. Булардын бааларыны 1700 доллардан деп атат экен, 1700 доллардан. Эми ары бери акырын, көп чочутпай карап алайын. Экөөсү 80, үчөөсү Йоба, экөөсү Карзай эки линиядагы ушундай козулар. Мына сиздерге дагы көрүнүп турат, мына коңко кулак, мына баягы жети баш. Булар Сокулукта, Арал деген айылда турат. Сокулуктун ылдый тарабы, жана Калинин көчөсү менен ылдый түшүп келесиздер жем саткан жерден. Мисалы, мынунун кулагы жакшы экен, денеси оранжевый болот, мына моюндары көрүнүп турат, кулак жатканы жакшы, куйруктары четкий разрез. 1700 доллардан жети баш. Ушулар жаккан болсо, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Ушулар дагы буюрса сатыкта, Сокулукка аябай жакын жерде. Койлорго келдик. Төрт баш кой. Төрт баш кой дагы кызыктуу койлор экен. Көрсөңүздөр, мыного астыңызда да турган, мына денеси оранжевый кой, 80дин линиясындагы кой экен. Тагыраак айтканда, небереси деди. Бул кой бооз экен, блондиндин небересинен качкан. Козу туулса, кыскасы, эне жагы 80, ата жагы блондин, түпкү жагы блондин деле 80дин баласы. Кыскасы, ушундай экен. Өзү 80дин небереси экен. Мына. Мыногу аркадагы кой баярдын небереси экен, ошол койчу. Мына. Мынау кой, коңколуу кой, баярдык экен ушулчу. Мынау 80дики. Могу баярдын внучкасы дедиңизби? Мына жашыл бирке, ушул кой мына. Мынау 80. Мынау экөө красавчик линия экен мына. Мына. Мынау кой бели узун кой экен мынаучу. Булар ошондо Йобадан качканбы? Йобанын баласынан, э? Мына үч кой тең турабы? Мына үчөө мына. Мынаугу 80дин небереси, блондиндин небересинен качкан мынау кой. 3000 доллардан дедиңизби? Круг 3000 доллардан, төртөө 12 000 доллар. Кызыккандар болсо чаласыздар. Боозбу төртөө тең? Качкан, э? Мына куйруктар разрези менен мынау кой жоош экен жанатан бери. А мынау болсо чарс экен, жана кичине алып качкан ушул кой да. Экөө окшошуп кетет экен, э? Белдери узун, жиликтери узун, шыйрактары узун. Карап коюңуздар, куйруктары тик ачык. Мынау баярдын внучкасы эми буга деле жакшы, кочкор секире берет. А мынаугу вообще 80дин чистотасы вообще башка экен мына. Денеси оранжевый болуп. Круг 12 000 долларга коюлду, 3000 доллардан. Сокулукта келе бересиздер. Кошумча суроолор болсо, ээсине чалып сүйлөшө бересиздер, э. Жаштарын айтып коелу, э? Үчөө төрт тиш, бирөө алты тиш. Бирөө алты тиш. Тетигич мынау баярдыкы менен экөөчү мынау. Төрт тиштер. Төрт тиштер, э? Ошондо булар мурда бирди тууганбы? Же эми тууйбу бирди? Тууган бирди. Бирди тууган, а? Экинчисиге эми. Болду.